Октябрьскийдин 6-көчөсүнө келдим. Ассалому алейкум, достор! Бул жерде жанагы Кутман эки өспүрүм бар деп чакырганынан келип калдым. Бул өспүрүмдөрдү мен «Эр канаты Күлүгат» деген Ютуб каналыма тартып атам. Азыр могул жогору жактан келатышат. Кутман, булар каяктан келатат? Булар талаага кетишти эле. Ат бастырыппы? Ат бастырып талаага кетишти эле. Талаадан келе жатат да. Жакшы экен. Мынау көк менен ошо келаткан сары тай чыгат экен сатууга. Азыр биз жакындап келсе, маалыматын толуктап бере беребиз. Жакшы экен. Токто эми, бияка кайра, иним, силердин тайыңарды тартканы келдик. Нары бери бастырып тургулачы. Биякта Кутман маалыматын бере турган жигит. Кел, Кутман иним, алыс кетпегиле, жакын жакындан кайта бергиле. Биринчи кайсы көктү тааныштырасыңбы? Көктү тааныштыра беребиз. Бул көк ушу кунан да азыр. Азыр кунан. Азыр кунан, жазга бышты болот. Чоң экен анда. Анда бою канча чыгат? Бою 1,65 чыгат. 65? 65ке барат. Бийик экен бирок. Порода кандай, каяктан келди? Породасын точносын билбейбиз. Бир жакшы акалар бар эле, ошолордон алдык эле. Тарбиялап, нарак берак кылып, оңдоп койдук, сонун кылып. Жакшы экен. Сатайын деп чыгарып атабыз азыр. Жакшы экен. Буту колу, ден соолугу жакшыбы? Ден соолугу, жеп ичкени жакшы, буту колу таптаза. Тартып да койсоңуз болот, көкүрөктөрүн көрүп атасыз. Азыр жакындан дагы бар жогу келишкен. Жакындан да тартып өтөбүз. Эми мындай ары бери бурчу, нарак берагын көрөлү, арт жагын көрөлү, көкүрөгүн көрөлү. Кунан өтө курч. Тизгин менен жаны узун экен, жаныбар. Оңдоп коюпсуң дагы эле. Жакшы экен, жакшы экен. Алыс кетпе, иним, алыс кетпе. Кайта бер. Башты дагы жакшы алат экен, э? Жакшы экен. Мен жакындан барып тарткыча, бул кунаныңын баасын айт. Кунандын баасын, ака, ушу 3,5 деп коюп атабыз. 3,5. Ооба. Өзү деле жакшы эле пулга алдык өзү. Эмесини, телефон номериңди айтып кой. Телефон 777 менен +996 777 86 68 07. 86 68 07. Туура айттымбы? Ооба. WhatsApp'та барбы? WhatsApp'та бар. Жакшы экен. Анда мен муну жакындан тартып берейин, анан дагы наркы тайга өтөбүз. Иним, ошо асфальт жака чыкчы. Мына столпанын көлөкөсүнөн мындай бери кайрып берем. Жакшы экен. Кутман, тишин көрөбүзбү? Тишин көргөзөбүз, ооба. Көргөзчү. Баштырабы? Талаадан алыс барган окшойсуңар, э, тердетип коюпсуңар. Көрүнүп атабы? Көрүндүбү? Билбей калдым, көрүндү окшойт. Көрүндү. Көкүрөк төшүн тартайын. Төшү да кенен экен, э? Туяктары кара туяк экен. Такалар бар экен, э, туягында. Такаладыңбы? Такалап, ооба. Муну солдат кылыпсың да? Жакшы экен. Көкүрөгүн көрдүк. Мына бою да айтканчалык чынында 60тын үстү окшойт. Бийик экен. 65ке барып калат. Барабы? 65ке жакындап калат. Ооба, бийик экен бирок. О, кабырга карчты. Иним, бул жака урсаң, арт жагынан тарталы. Чаткагын, айда бер. Сору менен чаткагын тартып коеюн жогоруга. Болду, болду. Болду, кайта бер. Бери кайтчы. Болду, болду. Болду, жарайт. Маалыматын толук кылдык бияктын. Эми бул тайды айталы. Бул кыргыз тайбы, данчак тайбы? Ушу данчак аралаш да. Муну былтыртан бери ушу укам өзү минип жүрөт, кулундан бери элечи. Ушуну эми сатайлы деп чыгарып койдук эле. Бул ыраса жаш балдар мине турган экен да? Жаш балдар мине турган, ошо үйрөнгөн. Кулундан бери минип жүрөт, бирок жакшы чоңоюп атат. Бою деле бойлуу экен, канча бар эми примерно? Бою ушу 1,45 болсо керек. Буту кол, ден соолугу жакшыбы? Таптаза бар жогу. Жеген ичкени жакшы. Баасы канча? Баасы ушу 110 000 деп койдук. Кем болот да? Кем болот. Жанакы эле номерби? Ошол эле номер бар. 77 менен 86 68 07. 86 68 07. Мен жакындан тартайын. Эгер бул тайга жана жаш балага тай алып берем дегендер болсо, үйрөнүп калган сынак экен. Үркпөйбү? Жок. Жаш балага алып берип, ээрчитип, чоңойтуп ала турган тай экен. Өзү да мына данчак кептенип, туяктары өсүп кетиптир, э? Данчак кептенип турат экен түсү. Сыны башы, мойну, кабагы. Мындай бияка айдачы тайыңы. Түштү де. Жакшы экен. Соорулар томолокко тайыңын. Ушул эки өспүрүмгө жакса чалып байланыш кылайын. Бул сен да жогору айдачы кичине. Какчы өзүң бир. Болду, ылдый какчы, ылдый. Дани кач. Данисин атын Дани кач. Ону коюп кетпесин. Өзү дагы чоң экен.